Саламатсыздарбы улуу кыргыз элим. Бегимай Турузбекова жөнүндө дагы бир видео чыгарып атам да. На проекте становится все сложнее. Уходят сильные, но остаются еще сильнее. Вот та с характером, которая стойко выдержит все испытания, вот она станет царицей. Өз көзүбүз менен көрүп атабыз, жандуу ырдоо кандай сложный. Дүйнөлүк конкурстарды жеңүү андан сложный. Мына ошону практически Бегимай Турузбекова баарына көрсөтүп койду да. Опералуу, рок, джаз, блюз, восточный стиль, мелизмалар, африканский. Бегимай Турузбекова талантынын күчтүүлүгүнөн оңой кабылдап, бат өздөштүрүп, анан мына чоң жеңишке жетип атпайбы? Многие девушки сегодня меня удивили. Они просто блистали на 100%. Виолетта сегодня номер 1. Это было просто невероятно, то, что она сделала сегодня. Мына Бегимайга арго деген жанр берип койду. Бул аябай татаал жанр. Муну эмне үчүн берди? Себеби деген балын ылдый түшүрүш керек болуп атат. Баягы өзлөрүнүн катышуучуларын алдыга чыгарыш керек да, максаты бул уюштуруучулардын. Эми бул ар бир өлкөдө ушундай болот да. Өзлөрүнүн ырчыларын алдыга кое бериш керек. Утуш керек да, мындай айтканда, өзүнүн мамлекети. Ошол себептен мисалы Бегимайга Селин Диондун, Хьюстондун, ушундай бир сложный ырларды ырдаган Мерей Кери, ушундай ырчылардын ырларын ырдатса, бул эзип таштамак да. Анан мына аргону берди, бул слухунун күчтүүлүгүнөн, талантынын күчтүүлүгүнөн аны дагы эзип таштады да. Жюрилердин эси ооп, ооздору ачылып калды. Мына чыныгы ырчы ушундай болот да. Это флаг разлуки, странствий, знамя вечное. Разве путь твой ближе, чем дорога Млечная? Арго, о каких потерях плачет птица встречная? Парус над тобой, поднятый судьбой, это флаг разлуки, страсти, смена вечная. Парус над тобой, поднятый судьбой, это флаг разлуки, страсти, знамя вечное. Хай! Парус над тобой, поднятый судьбой, это флаг разлуки, страсти, знамя вечное. Парус над тобой, поднятый судьбой, это флаг разлуки, страсти, знамя вечное. Спасибо. Бегимай, браво, кричат, по-моему, в первый раз у нас за все наши съемочные дни, да? Спасибо вам огромное, что оценили зрители. А теперь комментарии жюри. Алсу, пожалуйста. Ой, Бегимай, спасибо вам огромное. Вот я как будто сейчас побывала на каком-то концерте какой-то большой звезды, большой артистки. Вот эти все полутона, вот эти краски. Мне кажется, если ты не рос в этой среде или там усердно не занимался над этим, это очень сложно
выполнить. Вот я не знаю, Сергей, вот эти полутона, их же невозможно. Нет, вот именно Это полутона, вот эти мугам, это восточные. Это сложно, Это очень сложно. Конечно, сложно. То есть ты из одной тональности чуть там диез, бемоль переходишь. Но человек, который не вырос в этой среде, да, Да. вот в этой культуре, он порой даже не слышит этих нот, а уж тем более не воспроизводит. Поэтому вы просто профессионал. Я вас поздравляю, это было великолепно. Спасибо. Одна лучше другой. Я даже не знаю, какие оценки ставятся. Вот я просто хочу сказать большое спасибо вам, что вы нас порадовали вот этими 2 минутами. И сказать большое спасибо. Очень красивый голос, энергетика бешеная. Спасибо вам большое. Бигемай, я понимаю, что вы можете спеть, вот, теперь я понимаю, все что угодно. Это абсолютно завораживающее, шаманское такое действие, то, что вы делаете своим голосом. Я даже песню сначала не узнала, потому что это все было так необычно, так красиво. Спасибо. Бигемай, звук – это великая сила, и вы умеете просто филигранно управлять этой силой. И я хочу сказать, что вы богиня, а богиня звука, она над всем. Это уникальный дар, который вот дан вам свыше, и он не может не оставлять в сердце у зрителей, у слушателей отклик. Вы большая молодец, вы большая артистка, и я очень рада, что именно этот проект «Царица» открывает такую прекрасную артистку. Спасибо вам, Спасибо, дай Бог. спасибо. Мои хорошие, ваши оценки. Начнем с прекрасной Алсу. Ну, конечно же, 10. Сережа. 10. Аленушка. Ну, никаких сомнений быть не может, 10, конечно. Ну вот понимаешь, Оля, вот эти люди, которые здесь сидят, претендуют вообще на мой псевдоним. Наташа теперь Алена, Алсу и Сережа 10 баллов. И что делать Наташе в этой ситуации? Ну, конечно же, 10. Конечно же, 10. Спасибо огромное. большое. Спасибо. Спасибо тебе, Бигемай. Теперь, уважаемые зрители, пожалуйста, ваши оценки. Бигемай. Бигемай, а кто вы по гороскопу? Я водолей. Я так и чувствовал. Я чувствовал от Водолей привет. Я прям чувствую, что Водолей. Вы тоже водолей? Да, О, 10 спасибо. февраля. Ой, а я рыбка. Сейчас между вами встану и загадаю желание. Боже мой, мне так жарко. 3-й раз у меня 40. Я очень счастлива, буду очень сильно стараться, очень хорошо и классно выступать. Жанагындай райондук областтык дипломдор, анан мыкты кызматкер, андан кийин почетный грамота, даңк медаль, эмгек сиңирген артист, эмгек сиңирген ишмер, андан ары эл артисти, андан ары Манас ордени, эң жогоркусу ошо Манас орденинин 1-чи титулу дейби эмнеси. Эмне үчүн нахалдар ушуну алыш керек деп $5000 ыргытып взятка менен алышты. Себеби деген бул скидка болот. Зарплатасына 50% кошулат. Андан жогоркуларга 100% зарплат кошулат. Коммуналкасы 50% скидка болот. Жогорку наамдагыларга Манас ордени тетилерге даже 90-100%га чейин скидка болот. Больницалар бекер болот кээ бирөөнө. Жана чоң ТТК жеткендерге. Эл артисттерге 50% скидка. Ушул нерселер үчүн жанталашып деген нахалдык бүт халтурщиктер алып алганда профессионалдар чыныгы мындай эмгек кылгандар бүт жөнөкөй болот да. Мына ошол профессионалдуулукту ушул дүйнөлүк уровеньде Бигемай көрсөтүп койду. Бул фольклор, джаз, классика бүт тармакта бар, мындай сүрөтчүлөрдө да бар. Ошо бардыгында взятка деген нерсе бүт талкалап келген да. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, мына Камчыбек Кыдыршаевич кылган нерсени генералдардын статусун алып койбоду, генерал деген званияларын алып койду. Маданият тармагында машинасын мактап, ошо менен тиги областка кетип баратам, сүйгөнүм менен кучакташып деп ырдап, ушундай мурунку поколенияларда да болгон, ошолорду бүт эл артисти наамы болобу, заслуга болобу, татыксыз алгандарды бүт алып ташташ керек да, званияларын, наамдарын. Бети болсо өзүлөрү эле алып барып берет, бети жок болсо нахалдык менен тура берет, бирок аны
күч менен алууга уже мамлекет өзү киришиши керек да. Профессионалдуулукту колдош керек. Азыр 90% бүт безграмотный, эчтеке билбейт. Үчтүгү обонду жаратып алып туруп композитор статусун алып алган той ырчылар бар.